Келечекте сок чыгаруучу завод курам деп кыялданган 10 жаштагы кыргыз ишкерди билесизби? Ал эми жумшак оюнчуктардын дизайнын түзүп, аны апасына тектирип, анан балдар ярмаркасында саткан жомокчу кыздын таржымалымынан да кызыктуу. Булардын баары Китсап долбооруна катышып, ар жекшемби сайын Бишкектин соода борборлорунда көргөзмө өткөрүшөт. Китсап долбоору 2020 жылга карата 16 жашка чейинки 10,000 кыргызстандык ишкерди таптап чыгабыз деген амбициялуу пландарды алдыга койгон. Айтмакчы, баланын келечегине инвестиция катары салынган ар бир доллар бала чоңойгондон кийин 6 доллар алып келет деген UNICEF балдар уюмунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгүнүн жетекчиси баланын келечегине инвестицияны канча эрте салса, анын кайтарымдуулугу ошончо чоң болот деп кыргызстандык ата-энелерге кеңеш берүүдө. Баса чет жактагы кыргызстандык мигранттардын үйүнө которгон акчасы азаюуда. Ал ортодо жергиликтүү бизнес өлкө ичинен адистерди таба албай сырттан чакырып келүүгө аргасыз. Эмесе алдыдагы жарым саатта капитал командасы Кыргызстандын эмгек рыногундагы парадокстор жана кичинекей бизнесмендер жөнүндө айтып берет. Биз менен болуңуз. 2017 жылдын 1 айында чет жактагы кыргызстандыктардын акча которулары өткөн жылдын соңку айына салыштырмалуу 27 миллион долларга же 17% кыскарган. Мигранттардын 121,5 миллион долларлык которуларынын дээрлик 97% же 118 миллион доллар Россиядан которулган. Америка Кошмо Штаттарынан болсо Кыргызстанга келген которулар 2 миллион доллардан ашкан. Казакстандан 200 миң доллар жана калган башка өлкөлөрдөн 1 миллион доллардан бир аз ашык акча келген. Бирок бул январь айы үчүн нормалдуу көрүнүш деп айтууга болот. 2015-16 жылдардын январь айында мындан дагы дээрлик эки эсеге аз сумма келсе, 13-14 жылдары бул көрсөткүч 130 миллион доллардын тегерегинде болгон. Бир караганда мигранттык которуулар өлкө экономикасына чоң салым катары көрүнгөнү менен узак мөөнөттү аралыкта анын олуттуу кесепеттери бар экенин бизнес дагы, эл аралык институттар дагы белгилеп, өкмөттүн көңүлүн бул маселеге буруп келет. Четте иштеген кыргызстандыктардын акчалай которууларынын өлкө экономикасына таасири күч. Мисалы, мигранттар акчаларын доллар менен салышкандыктан өлкөгө чет элдик валютанын кирүүсүн камсыз кылып, сомдун наркын кармоого шарт түзөт. Ал эми өлкөнүн тышкы соода балансында импорттун басымы 80% жакындап, терс салда жыл сайын өсүп жаткан шартта. Ортодогу бул айырмачылык же өлкөнүн төлөм балансы дагы мигранттардан которулган акчанын эсебинен оң көрүнүштү. Бирок бүтүндөй өлкө экономикасынын мигранттык которуулардан болгон көз карандылыгынын өзү оң көрүнүшпү? Чет жакта иштеген кыргызстандыктар 2016 жылдын 6 айында тууган туушкандарына которгон 845 миллион 900 миң долларды ички дүң продукциянын жылдын 1-6 айындагы көрсөткүчүнө салыштырсак 33% түзөт. Тактап айтканда, бүтүндөй өлкө өндүргөн товар жана кызматтардын жалпы баасынын 1/3 тете сумманы чет жактагы мигранттар иштеп таап Кыргызстанга жөнөткөн. Ал эми мигранттардын которууларынын суммасы өлкөгө кирген чет элдик инвестициялардан дээрлик 19 эсеге көп. Эгер мамлекеттик бюджеттин киреше бөлүгүн карасак, анда мамлекет соңку 6 айда мигранттардан болгону 52 миллион долларга көп акча тапкан. Деген менен мигранттык которуулар бул пассивдүү киреше. Тактап айтканда, андан өлкө экономикасынын өнүгүүсүн камсыздай турган кошумча нарк түшпөйт. Муну бизнес, пенсия же грант сыяктуу пассивдүү кирешеге салыштырат. Бул экономиканы артка тартат. Эмнеге дегенде күчтүү экономикада эч качан жөнүндө башка бекер акча түшүп калбайт. Эгер акча келе турган болсо, эл өзү иштешет, конкуренция кирет, анан жакшы бир товар же болбосо бир кызмат чыгарып туруп, ошону сыртка же внутренний рынокко саткандан кийин анан пайда түшөт да. Ошол пайданы анан өздөрү колдонуп баштайт. Опыт других стран, которые зависят от мигрантов, и исторический, например, Ирландия или мигранттардын тапкандан көз каранды болгон ошол эле тарыхый Ирландия же азыркы Түштүк Азия өлкөлөрүнүн тажрыйбасы мигранттар которгон акчалар экономикага бүгүн гана жардам берип жатканын көрсөтүүдө. Бирок ал келечекти курууга, экономиканы жаңы деңгээлге чыгарууга жардам бере албайт. Превращаются в основном. Они не помогают строить будущее, как сказать. Мигранттык которуулардын дагы бир коркунучтуу жагдайы бул өлкө экономикасынын башка өлкөнүн экономикалык абалына болгон толук көз карандылыгы. Россиядагы кризистин айынан соңку жылдары, айрыкча 2014-2015 жылдары мигранттардын тапканы азайып, кесепетинде өлкө экономикасынын көрсөткүчтөрү начарлады. Например, прошлые два года, когда упала цена на нефть, экономика Кыргызстана должна была от этого иметь пользу. Соңку 2 жылды карасак, мунайдын баасы түшүп кеткенде Кыргызстан мындан пайда көрүш керек болчу. Бирок мигранттар Россиянын экономикасынан, ал эми Россия экономикасы мунайдын баасынан көз каранды болгондуктан Кыргызстанга терс таасир берди. Экинчиден, мигранттык которуулардын экономиканын башка тармактарына болгон таасири аз. Эгер ошол эле кишилер бул жакта иштегенде анын жалпы экономикага тийгизген таасири чоң болбок. Алардын бул жерде тапкан акчасы аз болгон күндө дагы. Андыктан мигранттардын акчасынын экономиканын өнүктүрүүдөгү мүмкүнчүлүктөрү чектелүү.
даже с меньшими доходами. Анысты Кыргызстанга келген которлардын көбү, ар кандай эсептөөлөр боюнча 95% күнүмдүк турмушка жана тояшка сарпталат. Калган анча чоң эмес бөлүгү мал кыймылсыз мүлкө инвестицияга тарсалынат. Айтмакчы, дал ошол мигранттык которлордун эсебинен Кыргызстанда курулуш тармагы жанданганын айтууга болот. Бирок бул деле пассивдүү инвестиция. Ал эми мигранттар тапканын өз өлкөсүндө активдүү иштетүүгө өтө элек. Биздин экономиканы көтөрүш үчүн майда жана чакан ишканаларды бутуна турушуш керек. Аларга болсо, баарыбыз билгендей эле банктардан башка бир источник жок, эч жерден акча ала албайт. Ошо мигранттын акчасы аябай жакшы болмок да. Анткени бизде көп кичинекей орто чакан ишканалар шериктеш издеп жүрүшөт. Мигранттардан бир шериктеш таап алсам, мисалы мен биякта иштей турам, сен акчаңды биякка жибер. Мамлекет дагы бир 20-30% чыгарып берсе, бир программа болсо, анда биздин жана орточо жана чакан ишканалардын бутуна турушуна оңой болмок да. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин көп мигранттар Европада иштеп, ошолордун тапкан акчасы менен Турциянын экономикасына аябай чоң салым кошулган экен. Турциянын Конья деген шаарында, Анкарада, ички шаарларынын көбүндө ошо мигранттардын акчасы менен курулган көп өндүрүштөр бар. Азыркы убакта мындай Турциянын мындай өнүгүүсүнө аябай көп салым кошкон холдингдер курулган, ошол убакта чоң өндүрүштөр курулган. Айтмакчы, кыргызстандык бизнесмендер деле ошол Турциянын мисалында мигранттардын акчасын иштете турган инвестфонд түзүшкөн. Бирок ал фонд дагы кайра эле мигранттардын пассивдүүлүгүнөн иш качкан жок. Биздин мигранттар көбүнесе дагы даяр эмес экен да, мындай уюмдашып биргелешибизге табылгач, ал жерде акциянын коом болгон акцияларды сатып алып, ошо акциялар аркылуу өзү кызмат акча табып болот да, ошол акциялар сатылып алынган фирмалар Кыргызстан экономикасынын көтөрүлүшүнө салым кошот да. Анан бирок биздикилер азыр эми биздин мигранттар көбүнесе ага даяр эмес экен да. Көбүнесе баары тең эле баягы жекече иш кылсам дейт экен. Ошону менен Кыргызстанда мигранттык которуулар кыска гана мөөнөттү иштеп, ал аз келгенсип келечекке карай өлкө экономикасы үчүн бир топ коркунучтуу жагдайларды түзүүдө. Эл аралык уюмдар, бизнес коомчулук экономиканын структурасын өзгөртүп, киреше булактарды диверсификация кылуу жөнүндө такай айтканы менен азырынча кыргыз өкмөтүнүн бул багытта аракети байкалбайт. Тескерисинче өлкө бийлиги жарандарын көбүрөөк сыртка чыгарууга күч жумшайт. Өлкөнүн Евразиялык экономикалык союзга кошулуусун жактаган бийликтин дагы негизги козору ушул болгон. Бир жагынан өлкө ичинде жумуш таппай кыргызстандыктар миграцияга кетип жатса, экинчи жагынан бизнес өзүнө керектүү адистерди Кыргызстандан таба албай убара. Кептин баары кыргызстандыктар үчүн жогорку билим жөнүндөгү диплом социалдык артыкчылыкка айланып, жумушчу адистиктер популярдуу болбой калгандыгында. Ошол эле маалда өлкөнүн эмгек рыногунда дал ушул жумушчу адистиктерге чоң суроо талап бар экенин расмий статистика тастыктайт. Ошондой эле бизнес дагы көптөн бери мунайып келет. Кыргызстандын калкы 6,077,000 кишиден ашса, анын 2,5 миллиону экономикалык жактан активдүү калк болуп саналат. Ал эми бул 2,5 миллион активдүү жарандын ичинен иш менен камсыз болгондордун саны 2,300,000 кишини түзүп, ишсиздердин саны 201,000 киши же эмгекке жарамдуу калктын 8% түзөт. Бул албетте болгону расмий статистика, ал эми каттоого алынбаган ишсиздердин саны канча экени белгисиз. Бирок анын көрсөткүчү жогору экенин, өлкө калкынын 1 миллиондон ашууну сыртка иштеп кеткени тастыктайт. Бирок кызык бир жагдай, бир жагынан өлкөдө жумушсуздук, андайынан миграция күч болсо, ошол эле маалда бизнес өзүнө керектүү кадр жумушчуларды таба албай убара. Бизнес өз талабына ылайык бүтүрүүчүлөрдү күтөт. Жогорку окуу жайлар бизнестин кандай талап коюунан деле кабары жок. Анан мындай бири биринен болгон күтүүлөрү так кесе белгиленген эмес да. Ошондуктан ушундай көйгөйлөр азыр бара бара Кыргызстан үчүн эң аянычтуусу ушул жакшы даярдыктан өткөн жөндөмдүү кадрлардын аздыгы чоң проблемага айлана баштады. Бул инвестициянын келүүсүнө дагы эң чоң тоскоолдуктардын бири да. Жакынкы мисал, жакын арада ушул чет элдик инвестор өзүнүн ишканасын куруп бүткөндөн кийин өзүнө ушул ишкерлер, өзүнө жумушчуларды алат. Албетте жумушчуларды алганда кээ бир жаңы технологияларды алып келиш дегенде андай кесиптер бизде жок болгондуктан ушул биз алардан сурандык, өзүңүздөрдүн мыкты инженерлериңиздерди бөлүп берсеңиздер, ушул биздин лицейлердин базасында өзүңүздөр керектүү болгон 150-200 кишини даярдап, өзүңүздөргө жумушка алсаңыздар болот деп. Дагы бир кызыктуу статистика. Билим берүү министрлигинин маалыматы боюнча жалпы кыргызстандыктардын 42% жогорку билимдүү. Ушул тапта өлкөдө 55 жогорку окуу жай ар кыл кесиптер боюнча билим берип, анда 174,000 студент билим алууда. Андан дагы кызыгы, социалдык жактан өнүктүрүү министрлиги Кыргызстандын эмгек рыногунда 31,500 бош жумушчу орун бар экенин аныктаган. Жана бул вакансылардын басымдуу бөлүгү орто билимдүү жумушчу адистиктер боюнча. Ал эми өлкөдөгү 235 профлицей жана техникумдар 2016-жылы 16,000 ашуун адисти даярдап чыккан.
Эң эле жөнөкөй бул статистика өлкөдө кесипкөй жумушчар эстерге караганда жогорку билимдүүлөрдүн саны көп экенин көрсөтүүдө. Родители думают, что все после школы должны идти в университет. Бизде ата-энелердин көпчүлүгү бала мектепти бүткөндөн кийин сөзсүз университетке тапшырыш керек деп ойлошот. Бул чоң жаңылыштык. Өнүккөн өлкөлөрдү карасак, бүтүрүүчүлөрдүн аз гана бөлүгү жогорку окуу жайларга тапшырып, калгандары өзүн ар кыл кесипте сынап көрүү үчүн иштеп башташат. Керек болсо бир тобу тажрыйба топтош үчүн волонтерлук, бекер жумуштарга барышат. Дагы бир бөлүгү болсо кесиптик техникалык лицей, колледждерде окушат. Ал эми мындай колледждерде теория өтө аз, ал жакта көбүнесе тажрыйба берилип, бүтүрүүчүлөр дипломдун ээси эмес, кесиптин ээси болуп чыгышат. Өнүккөн өлкөлөрдүн билим берүү системасы жаттама билимге эмес, жөндөмдү өнүктүрүүгө басым жасайт. Экономикалык өнүгүү, бизнес үчүн дал ушундай жөндөмдүү адистер керек. Айнура Сагынбаева маселени чечүүнүн бирден бир жолу жогорку окуу жайлардын санын кескин кыскартуу жана жалпы эле билим берүү мекемелеринин рейтингин түзүүдө дейт. Деги эле өлкөдө билим берүү системасы менен эмгек рыногунун талаптарынын шайкештигин аныктаган иликтөөлөр такай жүргүзүлүп, тараптар чогуу иштеши керектигин айтат. Эти исследования должны проводиться постоянно, повсеместно со стороны государства. Мындай иликтөөлөр мамлекет, эл аралык донор уюмдар каржылаган долбоорлор жана бизнес тарабынан такай жүргүзүлүп турушу керек. Тилекке каршы азыр бизде мындай тажрыйба жок. Анда-санда гана ар кандай иликтөөлөр жүрүп калат. Бирок анын баары чачыранды болуп, толук картинаны көрсөтө албайт. Бизге эмгек рыногунун өнүгүүсүн камтыган стратегия керек. Жалпылап келгенде бизнесте дагы ошондой окуу жайлары менен интеграциялык чогуу долбоор ишке ашырыш керек, аларга колдоо көрсөтүш керек, студенттерди тартыш керек, бир кандайдыр бир чогуу иш аракет жүргүзүш керек деген бир түшүнүккө биз келе элекпиз тилекке каршы. Кыргызстандын эмгек рыногу менен билим берүү системасынын ортосундагы ажырым жылдан жылга чоңоюп бара жатканын айткан бизнес өкүлдөр бул маселени чечүүгө азыртадан чара көрүлбөсө анын кесепети оор болорун айтышууда. Азыр эле бир катар компаниялар кесипкөй адистерди сырттан тартууга аргасыз болууда. Эмгек рыногундагы бул маселени чечүү үчүн көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду түзүлгөн. Фонд Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып, ишкана мекемелери үчүн керектүү болгон кесипкөй жумушчу адистерди кыска мөөнөттө даярдайт. Жана фонддун ишиндеги эң негизги маанилүү жагдай бул окутуу процессине тажрыйба менен шайкеш жүргүзүлүп, бул процесстерге бизнестин тартылышы. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду окууну каалаган 16 жаштан жогорку баардык кыргызстандыктардын кайрылууларын кабыл алат. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду Азия өнүктүрүү банкынын кесипкөйдүк билим берүү жана көндүмдөрдү өнүктүрүү 2-чи долбоорунун алкагында негизделген. Бул мындай багыттагы Борбор Азиядагы алгачкы долбоор. Кыргызстанда ал баштапкы жана орто профессионалдык билим берүү агенттиги аркылуу ишке ашып, эмгек рыногунун талаптарына жооп берүү менен экономиканын тармактарын кесипкөй жумушчу кадрлар менен камсыз кылууну максаттайт. Понятно, что работодатели сейчас такой голод в кадрах квалифицированных. Жумуш берүүчүлөрдө азыр кадрларга, алардын талабына жооп бере турган кесипкөй кадрларга болгон муктаждык чоң. Алар көндүмдөрдү өнүктүрүү фондуна кайрылуу менен өзөндүрүшүн керектүү адистер менен камсыз кыла алат. Болгондо дагы алар окуу процесстин программасын түзүүгө катышып, адистерге кандай билим керектигин көрсөтсө болот. Окуу жайлары болсо жумуш берүүчүнүн талаптарын эске алып, окутуу программаларын дал ошол талаптарга шайкеш түзөт. Ошондой эле жумуш берүүчүлөр өздөрүнүн мастер, адистери, өндүрүш базасы аркылуу окуу процесстерине дагы түздөн-түз катышат. Производственную базу. Бул окутуу ишкана мекемелердин кызматкерлерине, калктын аяр катмарына, жумушсуздар, саламаттыгынын мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар, эмгек мигранттарга багытталган. Кадрларды даярдоо, курулуш, тоо-кен өндүрүш, туризм, кийим тигүү тармагы, айыл чарбасы, транспорт, тамак аш өндүрүшү баштаган экономиканын приоритеттүү тармактары боюнча жүргүзүлөт. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду аркылуу окутуунун негизги артыкчылыгы бул кыска убакыт ичинде сапаттуу бекер билим алуу мүмкүнчүлүгү. Бүгүнкү күнгө карата жыйынтыктар. Курстар башталган 3 айдын ичинде фондко 5000ден ашуун кайрылуу түшкөн. Анын ичинен 3000ден ашуун киши Кыргызстандын ар кыл аймактарында окуп жатат. Окутуу 78 профессионалдык лицей жана колледждердин базасында жүргүзүлүүдө. Окуу процессинин 60% ишканаларда тажрыйбалуу мастер технологтордун көзөмөлү алдында өтөт. Окутуунун соңунда жумуш берүүчү курстун бүтүрүүчүсүн өндүрүш базасында сындан өткөрөт. Возникла необходимость в обучении. Мурдагы кадрлардын бир катары сыртка чыгып кетти. Дагы бир катары пенсияга кетишип, бизде кесипкөй кадрлар жетишпей калды. Анан биринчи кезекте өзүбүздүн кадрларды окуталы деп, көндүмдөрдү өнүктүрүү фондуна кайрылдык жана алар бизге жардам беришти. Газ жана электросварщик, электромонтёр, кумшакердин өндүрүштөгү аппаратчысы, слесар, өндүрүш жабдууларынын оңдоочулары багыттары боюнча группаларды түзүп, алар азыр окуп жатышат. Бүткөндөн кийин булардын баары биздин заводдо иштейт.
Эң негизгиси алар бекер билим алып жатышат. Бардык эле жумушчулар өз чөнтөгүнөн акча чыгарып окуй албайт да, ага каражаттары жетишсиз. Получат специальность совершенно бесплатно. Көндүмдөрдү өнүктүрүү фонду жумушчу адистиктер боюнча кыска мөөнөттүү курстардан окууга кайрылууларды кабыл алуусун улантат. Кесипкөй кадрлар бул Кыргызстандын экономикасынын келечеги. Белгиле, бул келечекти бүгүн ишке ашырабыз. 2020-жылга карата Кыргызстанда 16 жашка чейинки 10,000 ишкерди таптап чыгуу. Бул Кетсап долбоорунун алдыга койгон амбициялуу пландары. Бул максатка жетүү үчүн Кетсап кичинекей ишкерлердин ярмаркасын жума сайын Бишкектин соода борборлорунда өткөрүп, кичинекей балдарды ишкерчиликке, бизнеске шыктандырууда. Меня зовут Садат. И мне 7 лет. 7 лет, да? Ты уже второй раз участвуешь на этой ярмарке, да? Да. Ага. И что ты продаешь? И я продаю конфеты. Сама делаешь? Мама немного помогает. Мама помогает, но ты сама тоже делаешь, да? Да. А расскажи, из чего ты делаешь? Вот эти сделаны из клубники, с кешью и посыпаны стружкой кокосовой. Кокосовой стружкой? Да. Классно. Ага. Они очень полезные, наверное, да? Да, полезные. Ага. Вот эти они горькие. Чего-то не помню, из чего они сделаны. Одна штучка вот такая стоит по 15 сом, а вот такая 10 сом. Ой, классно. А вот эти по 80. Это вот одна упаковка, да? Ну, ты намерена сегодня все продать? Все продашь? Да. Да? Ну, тут... удачи тебе. Хороших продаж. Бул долбоор биз атайын мындай кичинекей балдардын арасында алардын ишкерлик потенциалын көтөрөбүз деп, анан ошо 2020-жылга чейин 16 жашка чейинки жаш балдардын арасында ишкерлерди даярдайлап атабыз да. Меня зовут Аруке. Мне 10 лет. Я 4 класс. Как часто ты уже сюда приходишь? Как давно? Уже 4-я неделя. За это время как много было продаж у тебя? Ну, да. На первой ярмарке, да, 500 доходило, на второй уже больше. Я продаю вот эти подушки, смайлики, сумки, брошки. Я недавно их вчера сделала. Макдональдс, пончик, цветок, 5 цветов. Это на вечернее платье, там, на черное. Для взрослых это 180. Бизде ишкерлик класс жок болгондуктан, союздун учурунан, союздан бери мындай жаман ойлор менен ким бизнесмен деген ким, ал тиги коммерсанттар, барыгалар, жаман кишилер деп эле мындай сөгүп аткан бир сөздөй эле болуп калган. Ошол ойду өзгөртөлү деп атабыз. Анан жаштардын арасында ошол бизнес деген жакшы, анын зыяны жок. Анан ошо бизнес кылсаңар силер өзүңөрдүн жеке эркиндикти таап аласыңар деген ойду киргизип атабыз. Я думала раньше, что люди, бизнесмены обманывают этих, да? Оказывается, все нужно рассчитывать, чтобы было всем поровну и чтобы было справедливо. Ну теперь я думаю, что это лучше. Сатенес менен дайыма сүйлөшүп жүрөбүз ата-энелер менчи. Кандай болуп атат, кандай өзгөрүштөр болуп атат. Бирок ата-энелердин баары мындай ыраазы болуп атышат. Аябай, анткени балдар өзүнүн акчаларына туура мамиле менен уже мындай пайдаланып атышат. Эгерде мурун акчаны кантип табыш керек экенин билбесе, азыр болсо ар бир сомду санап кетирип атышат дейт да. Анткени өздөрү тапкан акчалар да алчы. Мындай жок болгондо деле мындай 4-5 саат жөнүнө туруп саткан деле оор. Анан ага даярданып келиш керек. Даярданып атканда дагы алар бир кандай бир кадамдар жасашат. Анан өздөрүнүн бир фантазиясы иштеп, мына мен муну жасайм, тигини жасайм деп мындай келечекке максаттар коюп башташты дейт да. Дагы кээ бирлер айтып калышат, эми кичинекей балдар деген эс алыш керек да, ойноолуш керек да депчи. Чын эле бул негизи бизнес деген оюн. Алар үчүн азыр оюн, ойноп атышат. Жөн эле келип, мисалы үчүн менде эле кичинекей кезимде эсимде бар, жөн эле бир столду коелу эле, как будто бирөө менен таштарды коелу эле, мына бул жакта пирож, пирожки же биякта дагы бирдеме деп эле мындай калп эле ойноп жүрчүбүз да. Бул жерде оюн, бирок реальный бир ар кандай бир нерселер менен. Бирөөлөр
соктор сатат, бирөлөр пирожныйлар сатат, бирөлөр дагы ар кандай кол менен жасаган ар кандай нерселерди сатышат. Оюн катары эле көрүп атышат. Анан эч кандай буларды эч ким жүдөтүшпөйт, тажатышпайт, айтпайт, анан даярдан жаса деп кыйнабайт да. Башында жөнөлө туру берген балдар бар болчу да. 3-4 ярмаркадан кийин алар уже өздөрү чыга калып, келгиле, көргүлө, сатып алгыла деп мындай чыкырышат да, клиент ориентированный болуп. Кээ бир балдар болсо продукцияларын колуна алып алып туруп чуркап жүрүшөт. Эметипчи, мына менден алгыла депчи. Бул аябай жакшы өзгөрүштөрдү көрүп атам. Балдар эгерде ага чейин мындай жабык балдар болсо, азыр болсо ачылып. Меня зовут Чингиз Исмаил, мне 13 лет. Ты получается, занимаешься... Это как называется техника? Это называется плетение из паракорда. Плетение? Из паракорда. Вот эта веревка, она называется паракорд. Ага. Можешь нам сейчас показать мастер-класс, как это делается? Да. Ну, ты уже второй раз, да? Да, я уже участвуешь в этой ярмарке, да? Да. В первый раз как? Сколько приблизительно заработал, если это не коммерческая тайна? Ну, для первого раза нормально. 230 сомов. Ну, я только недавно в Ютубе увидел, мне стало интересно, и я начал этим заниматься. Учиться, да? Да. Ну, классно. Потом мне тетя сказала, там, что идет всякая ярмарка такая, и я решил тоже поучаствовать в ярмарке. Ну, ты молодец. Вот смотрите, уже начинается. Вот это уже начало заложено. И достаточно красиво, и можно на любой вкус и цвет выбрать себе браслет, да? Да. Молодец, удачи тебе. Спасибо. Башында, мисалы үчүн, биринчи күнү чыкканда мен айтат там 2000 сомго саттым эле. Экинчи жолу чыкканда менин жанымда бирөө дагы окшоштуруп, мага окшоштуруп сатып атты, мен 1500 сом эле таап калдым. Уже менин конкурентим пайда болуп калыптыр деп туруп, эмкисин бир нерсени даярданышат. Привет. Как дела? Что, расскажешь, как у тебя с продажи идут? Получается, ты сегодня что принес? Я принес апельсиновый сок, сочный, натуральный, содержит незаменимые аминокислоты 11, содержит редкие витамины Е, К, содержит калий, кальций, железо, йод, фосфора, медь, цинк, витамины А, Б, Е, много витаминов С, которые нужны для здоровья. А натасы биздин курстарга катышып аткан күнүс кана боюнчачы. Анан бизде үйрөнүп аткан да, анан бир күнү баласын ала келиптир. Анан баласын ала келгенде баласы отуруп жөн эле каратсам жөн эле соткан эле чукулуп аткан да. Анан мен биздин сабак бүткөндөн кийин атасына айтып атпаймынбы, мына бизде 2 күндөн кийин ярмарка болот, ошого катышпайбы депчи. Анан баласы айтып атпайбы, а мен эмне кылмак элем, мен эчтеке билбейм да, бизнес кылганын билбейм да дейт. Атасы дагы бул эчтекени кылып албайт да, биз деле эч качан бизнес жасаган эмеспиз да дейт. Мен айтып атпаймынбы, мына бизде баары эле там тамактарды жасап келет, ар кандай пирожныйларды, кээ бирлер мындай кол өнөрчүлүктөн бирдемелер жасап келишет. Сууну саткандар аз болуп атат дедим да. Сен өзүң эмнени жакшы көрөсүң, эмнени ичкени жакшы көрөсүң десем, апельсиновый сок деп атпайбы. Анан ошону жасабайсың десем, анда макул деп туруп, сразу ютубка кирип туруп, как делать апельсиновый сок деп туруп жазып, ошол эле моментте 1-2 мүнөттүн ичинде ал чечим кабыл алды да, болду мен катышам деди. Ошол эле моментте технологиясын билип калды. Мен ошол мисал катары айтып кетсек, ошонучу негизи көп балдарга дагы айтып бере бериш керек да. Бизнес дегенде коркпой, мына бир чечим кабыл алдыңарбы, сразу ошол бүт кадамдарды бат баттан жасап кете бериш керек да, токтобойчу.
Улуттук банктын акча рыногу менен болгон карым-катнашына байланышкан калк арасында көбүрөөк кездешкен жаңылыштыктар же мифтерди жокко чыгарууну улантабыз. Айтмакчы, март айында Улуттук банктын негизделгенине туура 25 жыл болду. Бүгүн Улуттук банк менен капиталдын биргелешип даярдаган Финсабат рубрикасында доллардын кымбатташы же арзандашы бул Улуттук банктын чечимине жараша болобу? Эгер элдин колунда көп сом болсо, жакшы жашап кетебизби деген талаштуу суроолорго жооп беребиз. Кеңири тараган мифтердин бири бул доллар Улуттук банктын чечими менен кымбаттап жатат. Улуттук банк валюталар курсундагы тенденцияларды тескеп аныктабайт. Анын негизги иши акча базарындагы кескин шоктордун алдын алып, валюталар курсундагы кескин өзгөрүүлөрдү жылмалап туруу. Бул валютанын курсу рыноктун негизинде, суроо талаптын негизинде белгиленет. Жана ошондой эле бул режимди колдонгон мамлекеттерде бул жанагындай улуттук валютанын жана валютанын курсунун мындай өзгөрүлүшү же төмөндөшү же жогорулашы бул адаттагыдай нерсе да. Бул үчүн Улуттук банк акча кредиттик саясаттын инструменттерин колдонот. Айталы, чет элдик валютаны сатып же сатып алат. Бул валюталык интервенция деп аталат. Мисалы, акча рыногунда АКШ долларына болгон суроо талап өсүп, ага жараша анын курсу дагы өсүп жатат дейли. Рынактын субъектилери, тактап айтканда коммерциялык банктар бул суроо талапты өз алдынча жаба албай жатса, анда Улуттук банк аларга чет элдик валютаны сатат. А эгер акча базарында тескерисинче чет элдик валютанын сунушу ашыкча болуп жатса, анда Улуттук банк улуттук акча сомго болгон суроо талапты канааттандыруу үчүн рынактан чет элдик акчаны сатып алат. Рынактагы валюталардын курсу тараптар ортосундагы келишимдик мамиле аркылуу аныкталат. Улуттук банк болсо валютанын расмий курсун аныктайт. Чет өлкө валюталарынын официалдуу курсу бул эсептешүү жана эсепке алуу үчүн пайдаланылат. Эгерде бир мындай жарандар соода саттык операцияларын эсепке алуу учурунда ушу официалдуу курс менен жүргүзүшөт да. Же ошондой эле жанагындай валюталык активдерди эсептөө учурунда дагы улуттук банк тарабынан белгиленген официалдуу курстар колдонулат. Дагы бир миф. Элдин колунда сом канча көп болсо, ошончо бай жашайбыз. Акча массасынын ашыкча болушу баалардын өсүшүнө же инфляцияга алып келет. Каражат көп болсо, валюта арзандап, товарлар кымбаттап кетүү коркунучу бар. Анан калса чет элдик валютага дагы басым күчөйт. Сом ашыкча болсо, доллар кымбаттайт. Башка жеринен алып караганда, акча массасы экономикада тартыш болуп турса, анда ал да өз терс коркунучтарын жаратып турат. Анткени мисалга алсак, бир жарандын акчасы аз болсо, ал эки бут кийимдин ордуна бир бут кийимди сатып алат, же болбосо ал сатып алууну кийинкиге калтырат да. Бул өз учурунда сатуучулардын жана өндүрүүчүлөрдүн стимулун азайтып, товарларга суроо талапты азайтат. Бул негизинен экономиканын басаңдашына алып келет да. Мында Улуттук банктын милдети болуп, экономикада акча массасынын оптималдуу деңгээлин кармап туруусу болот. Акча кредит саясатын жүргүзүүдө, акча кредит саясатын жүргүзүүдө Улуттук банк банк системасында ликвиддүүлүктү балансын карап, жөнгө салып турат да. Ошону менен Улуттук банк экономикадагы акча көлөмүн оптималдуу деңгээлде камсыз кылат. Улуттук банк өлкөдөгү акча көлөмүн тескөөдө төмөн инфляция жана өлкө экономикасынын тез өнүгүү темпи деген эки көрсөткүчтүн ортосунда тандоо жасайт. Дагы бир миф: арзан улуттук акча бул начар көрсөткүч. Товар өндүрүп, аны экспортко чыгарган өлкөлөр үчүн улуттук валютанын арзан болгону пайдалуу. Мисалга, Япониянын өкмөтү улуттук акчасынын кунун төмөн кармоонун аракетин көрүшөт. Кытайды болсо валюталык согуш жүргүзүүдө деп такай күнөөлөп келишет. Анткени Пекин юандын курсун төмөн кармоо менен өз өндүрүшүн арзан, демек товарларын дүйнөлүк рынокто атаандаштуу кармап келет. Эгер өлкөнүн соода балансында экспорттун көлөмү импорттон ашса, анда улуттук валютанын арзан болгону пайдалуу. С другой стороны, в странах, где импорт существенно превышает экспорт, к которым относится Кыргызская республика, у нас, к примеру, импорт более чем в два раза. Экинчи жагынан, импорттун көлөмү экспорттон ашкан өлкөлөрдө арзан улуттук валюта импорттук товарлардын кымбатташына алып келет. Бизде болсо импорт экспорттон эки эсе көп. Демек, улуттук акча арзандаса, импорт кымбаттап, кесепетинде эл колдонуп жүргөн импорттук товарларды ала албай калат.
Соответственно, происходит, может быть, где-то ухудшение жизни. Кыргызстанда болсо импорт экспортка караганда үстөмдүк кылат. Тактап айтканда өлкөнүн соода балансы терс мүнөздө. Андыктан улуттук валютанын арзандашы керектөөчүлөр үчүн пайдасыз, анткени импорттук товарлар кымбаттайт. Бул өткөн аптанын экономикалык обзору болду. Капиталдын орусча чыгарылышы менен кесиптешим Айсулу Текимбаева үчүнчү күн ушул эле маалда тааныштырат. Өткөрүп жибербеңиз. Ишиңизге ийгилик.